İzденүү ийгиликке жол ачат. Мындай уран менен иш алып барган Кубатбек Сатыбалдиев Чакан күнөсканасын бара-бара кеңейткен. Учурда 15 сотук аянттагы заманбап күнөсканасынан 30 тоннага чейин түшүм алууга жетишкен. Эмгекти сүйгөн элеттик ишкердин ишмердүүлүгүнөн кезектеги репортажда баяндалат. Караван айылынын жашоочусу Кубатбек Сатыбалдиев мындан бир нече жыл мурда күнөсканы куруп иштетип баштаган. Ишкердигин бара-бара кеңейткен каарманыбыз заман талабына шай келиш, өндүрүштү сапаттуу жана көлөмүн жогорулатууга умтулган. 21-нче жылы түшүмүн алдык. Анан салыштырып баштадык. Мисалы, адамдар канча түшүм алышып атат, эң көп алды дегенде канча алышып атат. 22-нче жылы түшүмүбүз anca köydü. Misal salıştırmalı 2 esede sen bu 10 kilogramma çıktık. 1 metre kvadrattan bir yılda 10 kilogramma. Биз турган күнөсканынын жалпы аянты 15 сотук жерде элейт. Мында 3000ден ашуун помидор көчөтү отургузулган. Ишкердин айтымында Европа өлкөлөрүнөн алынып келинген ыкманын негизинде өндүрүм алууда эң негизгиси сапаттуу жана экологиялык жактан таза өндүрүш алууга аракет жасашат. Бул сорт голландский сорт. Розовый, цвет розовый. Биз мисалы үчүн 2 оборот иштейбиз да. Биринчи бир жылдын ичинде 2 мартан бөлүп эгилет. Биринчиси кыштан жазга карай, экинчи обороту ошо жаздан күзгө карай кетилет да. Азыр биз биринчи оборотто турабыз. Биринчи оборотубузда мисалы азыр ушу мындай болот да. Биринчи биз мындай эсептейбиз. Биринчи кист, экинчи, үчүнчү, төртүнчү. Азыр 5-чи бүлгүл деп атат. Биз 6 бүлгүл болгондон кийин үстүнү кыркып салабыз, токтотобуз да мындай. Но градус кичине түшүп кетиптир. Үстүнкү слойлорун жабасыңбы? Ишкер күнөсканада бир жылда 2 же 3 жолу түшүм алууга болорун айтат. Сырттан экспортолуп келген помидорлордон өзгөчөлүгү экологиялык нукура жер азыктары менен жетиштирилип, таза суу менен камсыздалгандыгында. Мында айыл чарба багытындагы жаңы ыкмалардын бири гидропоника өсүмдүктү топураксыз жетиштирүү усулун колдонууга өтүшкөн. Мындан улам мөмөсүнүн салмагы 150 граммдан 200 граммга чейин болуп, маалы келгенде бышып жетилет. Топурак экенден бунун жакшы жактары мисалы топурактан келгүчү баягы зыянкечтери, оорулары болот да топурактан. Ошолор болбойт биринчиден. Дагы бир себеби мисалы сууну үнөмдүү колдонгонго болот. Суу аз суу кетет да. Ачык талаада эгилгенге караганда же топуракта эгилгенге караганда суу аз кетет. Кийин буга жер семкичтер аз кетет. Ушул мисалы үчүн мына бир көчөткө, же болсо мына ушу 4 көчөткө бир ушундай субстрат коюлат да. Ушул субстрат 20 литр. Ошондо ар бир көчөт 5 литрден эмеси бар да, тамыры жайылат да. Ошонун себебинен тамыр узак кетпеген үчүн берген азыктарын кандай берсең ошондойлугу чыгат. Гидропоникада биз только бир гана суу менен иштейбиз да. Сууга азыктарды салып, ошолор аркылуу мыналар мисалы үчүн мына капельница дейбиз, мына тамчылап суугарылыш да. Ар бирге ушундай бирден сайылып чыккан. Кызылкыя шаарынын караван аймактык башкармалыгынын аймагында көлөмдүү күнөсканалардын саны 4 түзөт. Андан сырткары да жер жемиштерди өстүргөн дыйкандар жок эмес. Күнөсканаларда айыкча помидор, бадырым, кулпунай өстүрүшөт. Анан бизден аймактык башкармалыгынын жардамы бул кайра бөлүштүрүү, мамлекеттик кайра бөлүштүрүү жерлери бар, ошо жерлерден ижарага бөлүп беребиз. Ошо жеңилдетилген түрдө ошо бөлүп берип, ошо жеке ишкерлерди колдоо максатында. Ошондой эле ар кандай бейөкмөт уюмдардан келген баягы маалыматтар, окуулар, семинарлар дыйкандар боюнча, мал чарбасы боюнча келген семинарларды уюштуруп беребиз. Белгилей кетсек, мамлекет тарабынан ишкерлерди колдоолор арбын болуп, анын натыйжасында облустун баардык аймактарында чакан жана орто ишкердикти колго алган атуулдардын саны күн санап арбууда. Айсулуу Абдилаким кызы, Бексултан Кайратбек уулу, жаңылыктар.